Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда бүгүн мына ушул кара актары бар, өспүрүм сатылат, туугандар. Кунан чыкма экен, полторашкадан өткөн, буюрса, майга 2 жаш чыгат экен. Россиядан келген экен өспүрүм. Төрт бутунда таказы бар экен, минилиптир, тарбиясы өтө жакшы экен, керегинче вышитый үймейтпиз, туугандар. Соорулары, төрт бутунда таказы бар. Кашкаларын көрсө, мына алды жактарын көрсөңөр болот, көкүрөк, буттары, туяктары, жаныбар сулуулугу өзгөчө экен, туугандар. Мына эки аркан куту тизесине чейин ак экен, кашказы чоң экен. Бою 1,58 экен, туугандар, өспүрүмдүн. Жаныбар, төрт бутунда тең таказы бар, туугандар. Буттарын көрсөтүп коеюн, шишиктери жок буттарында, төрт казыгы таза, такаларды кагып коюптур. Жаныбар сулуулугуна сөз жок, туугандар. Сын сыпатына, мына соорулары, сан эттери, баардыгы жакшы экен өспүрүмдүн. Азыр баасын дагы сурап берейин. Баасы 2200 доллар экен, туугандар. Кеми барбы 2200дөн? Аз маз кеми бар экен, 2000ден кеми бар экен, туугандар. Өтө курчулук экен, минилиптир. Мына үстүндө карагыла, өтө көп минилгенден үстүндө, туугандар, мына агалы болуп, эгердин ийистери да калыптыр. Жаныбар курч экен өтө. 2200 доллар баасы айтылды, туугандар. Аз маз кеми бар экен. Кыргызстандын ичи, коңшу өлкөлөргө жеткизүү кызматтарын сүйлөшөсүңөр, туугандар.